Ассалам алейкум, достор! Биз мындан туура 3 ай мурун келип, буга ушул объект жасаганбыз, муну да жасаганбыз. Бул кирпич бойдон болчу, бүтө элек болчу, эми бүтүп калыптыр. Көчө бизге чалды, биз келип, бүгүн вентиляция кызматын көрсөтөлү деп келдик. Жүргүлө анда эмесе, обзор, үйдүн ичин көрсөтүп коеюн. Герметикалык материалдарда үй дем албайт вообще. Эми ушунча ремонт кылгандан кийин вентиляция системасын койбосо, бул үй бат эле көгөрүп кетет. Азыр тетияк бетине бир точный клапан коюп беребиз. Биз могу ушул жагынан эки анимация турат, что биринчи этажды соруш үчүн. Кимге кызмат керек болсо, кайрыла бересиздер, достор. Биз 24ке 7.